Алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, саяткер чабандоздөр, Ош Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин жамаат! Биз ноокаттабыз, тактап айтканда, Зулпуев айыл өкмөтүнүн Калдай айылында Талгаттын үйүндө турабыз. Талгаттан жакшы өспүрүм тай менен ат сатылат экен. Сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, кандай ат болду, маалыматын жеткиребиз, туугандар. Биринчи номер мына чыгып калды. Талгат маалыматты берет сиздерге, суроолорду беребиз, жаккан болсо байланыша беребиздер. Талгат, ассалому алейкум! Кандай, Талгат, иштер жакшыбы? Жакшы ака, рахмат. Саламат, көрүшүп коелу. Иштер жакшыбы? Жакшы. А, жакшы ат чыгат окшойт, жаныбар. А, жакшы. Мунусунда да экөө чыгат дедиңби? Ооба, дагы бир ат, өспүрүм чыгат, жакшы өспүрүм. Биринчи номерде бул, муну менен дагы өспүрүм чыгат. Эми минген атың тууралуу маалыматты бер: жашы кандай, породасы кандай? Бунун жашы 5 жашар. 5 жашар. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Улагына жооп берем. Улагына жооп. Улагына жооп. Бою канча чыгат? Бою 1.55 чыгат. 1.55. 1.55 таза чыгат. Тек улакка чабылган атпы? Ооба. Буту колу тазабы, жеби тиштери кандай? Жебиштерине, ден соолугуна жакшы, баары жакшы. Жакшы, эч айыбы жок. Сууган таяр. Суутам дебейт. Ооба. Шарт эле алып чаба берет. Шарт эле чабып кетсе боло берет улак болсо. Аттын эми нелерин көрсөтөбүз азыр? Тездигин көрсөтүп берем, поворот. Поворотторуну, туяктары таза дедиң э. Мына жака бурсаң, сорулардын үстүнөн дагы мындай тартып коеюн. Аттын үстү кандай, толобу кандай? Айда, эми мындай көрөлүчү. Эл тараза, эл сынчы дейт. Мына көрүңүздөр атты. Бул дагы тез ат, учкаяк ат экен, туугандар. Бул дагы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Атка баа бериңиздер. Баасыны Талгат айтат. Күлүк учкаяк ат экен. Талгат өзү дайыма ушундай учкаяк аттарды минет, өзүңүздөр дагы көрүп, байкап жүрсөңүздөр керек. Мынакей, үн менен башкарып кетип атат. Улакка даяр деди, сууту келген кыргыз жылкысы кара байыр биринчи номерде болду. Эми баасын сурайбыз, баасы канча болду? Жаныбар камчы иштеген жок. А поворотторун көрсөтчү, поворотун. Эми мына поворотторун көрүп жатасыздарбы, эки жака бирдей бурулуп жатат. Бир айылдын улагына жараган ат көрүнөт. Болду, ат жакшы экен. Эми Талгат, сен жакшы бааны дагы жакшы коесуң да. Мунун баасын канча дейсиң эми? Бул да эле 160 000, 2000 доллар. 2000 доллар. 2000 доллар. 160 000 же 2000 доллар. А биринчи номерде болду. Эми экинчи номерде дагы жакшы ат чыгат экен, өспүрүм чыгат. Буга кошулуп сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Кара байыр издегендерге Талгаттан чыгып атат. Мына, туугандар, учуп эле кетип атат жаныбар. Мынакей, туугандар, биринчи номердеги атты көрдүңүздөр. Талгат, бастыр. Эми экинчи номерди алып чыгып, мына сорларыны, жамбаштарыны байкап көрүңүздөр, ат жакса алып калыңыздар. Мынакей, бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номерде өспүрүм тай экен, туугандар. Мына көрүп турасыздар өзүңүздөр, чым кара. Ушул тууралуу эми маалыматты жеткиребиз сиздерге, көрсөтүп өтөбүз. Талгат, мунун жашы кандай эми? 2 жашар. 2 жашар. Кунан болуптур да, артыңкы эки туягы ак экен, такка кагылыптыр жаныбар а. Такыга эми жүрөт да мунучу видео. А, жаңы үйрөнүп атабы, жолун таап атат. Ооба. Кашкасы бар экен э. Кичине кашкасы. Мунун буту колу кандай эми, ден соолугу тазабы? Ооба. Бул эми кандай аттын баласы, кандай болду, маалыматты өзүң көрүүчүлөргө берчи. Бою канча чыгат? Я, булардын линиясы күчтүү эле аттардын эмеси да. Бул күчтүү. Күчтүү аттын линиясыбы? А, линиясы. Өзүм ат кылып чыгам деген элем. Энчик алынган. Азыр өзү пул көбүрөөк кичине керек болуп атат өзү. Баардыгын сатып керек болду. Мына сатыш керек болуп калды. Жоош окшойт а бул? Жоош. Энчик экен да бул? Энчи бап. Булардын улагы күчтүү чыгат булардынчы. 2 жашар. 2 жашар. Азыр жаңы үйрөнчүк, жолун тапканбы бул? Кичине кичине минип коюп, такалат эми бир тең деп атам булучу. Азыр да карабайбыз. Болго жоош эле ошондо. Жоош жете эле эме кылган го жоош. Бастырчы эми, мындай көрөлүчү наракка. Кунан, кара кунан экен, экинчи номерде. Артыңкы эки туягы кара кашка жаныбар. Бою канча чыгат мунун? 1.50 өтөбү, 1.50 чыгып калат. 1.50нүн тегереги деп коелу, э? 1.50ден өтө да бирок. Жогоруда көрүнүп турат, аха. Бастырчы, муну азыр минип көрсөтсөң дагы болот бир. Миллион көрөм. Бир минчи минип дагы мындай балдарга колго жоошпу, адам ылгабайбы өзү? Жок. Эгер коеюнбу? Эгер койсо, эгер токуп дагы үйрөтүп койгонсуң. Ооба. Токусо болот. Койчу ондо эгериңи. Мынакей, көрүп турасыздарбы? Эгер коюп көрсөтүп берет азыр. Энчиге, мындай балдарга алып берем дегендерге экинчи номерде кунан, 2 жаш тай чыкты, өспүрүм. Жооштугу жоош окшойт, а мындай эле токултат, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ээр токулуп даяр экен да бул, а? Ооба. Энчиге издегендерге. Тай. Бир минип дагы көрсөтүп, анан баасын айтасың, а? Бир жолунда. Бирок аман аман тез. Мингенде кандай? Тезби? Тез. Үстү кандай өзү мунун, кунандын? Үстү орто да. Бул жоонго кошулат бирок. Карабайыр дедің, а? Породасын. Таза карабайырлар түзөбүз да. Ишиги эч эмеси жок, ден соолугуна жооп, а? Жок. Уктап калсаңыз, ака. Ай. Мынакей, көрдүңүздөр, минди мынакей, учурда минип дагы көрсөтүп беремин деди кичине. Белин коюп келет. Белин кое берелик азыр, а? О. Бул кыйла эле жолун табып калыптыр го. Жылоолосоң эле. Мына мен бийикте туруп тарттым азыр. Болду, эми даяр экен да, Талгат. Чоң аттай да жылоосу. Жылоосу чоң аттай экен бирок. Мына өзүңүздөр байкап көрдүңүздөр болуш керек деп ойлоймун. Болду эми, Талгат. Повороттор да жакшы экен, а? Жолунун бир жакшына табып калыптыр, даяр экен да уже, минсе болот алып туруп эле. Эми мунун баасы канча? Кунанын баасы канча болду? Баасы 110 000 экен, жакын. 110 000 сом жакыны. Эми байланыштын телефон номерлерин кайталап өтөбүз. 772 25 95 95. 0772 25 95 95 номери менен байланыша бересиздер мынакей. Көрүп, өзүңүздөргө жаккан, көңүлүңүздөргө туура келгенини, кеми болот экен айтылган бааларга экранда көрүп турган номерлер менен байланыша ала бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.